Assalamu alaikum. Maşina keş kanalının görüntüleri ve yazılıçları. Kutman gününüzdür benim. Oşarında Japalagunu bazarında avız. Gezek oşul Navesasında unalarına geldi. Bu jakta jaŋı, modeldegi jılı jaŋı, avalı jakşı unalar turat. Bugünkü datanı ayta keteyin. 3 июль 2022 жыл. Sangyang Tivoli. Bul kanday una deseñizler. Şunday una. Алдында санарлар бар. Аркасында да санар, камера. Дагы бесключевой доступ. Вот, бул жагында көрсөтөлү. Электрогүзгүлөр жыйылуу функциясы менен рулун жылытуу системасы. Парктроникттерди өчүрүп жандыруу, антизанос жана момнекен. Билгендер жазып коюңуздар комментарийде. Бул функцияны билбейт экен. Анан монитор навигациясы менен кошо. Подогрев жана вентиляция бар отуруштарында мындай боковой поддержкалар жакшы. Бул ыңгайлуу болот. Отурганыңызда так, ана мон функция мне деп турат, VEP дегенде. Билесизби? Круиз контроль бул жагында. Муну аны билбедиңизби? Билбейт экенсиз. Ошол эсинен да сурасак, ал өзү да билбейт. Электроприводторда. Мунусу мне билесизби муну эмне экен? Билбейсизби? Болду. Өзү мен деле ушунча жылдан бери тартып байкоопмун ушундай функцияны. Билгендер жазып коюңуздар комментарий. Аркан орундуктарда көрсөтпөйүн. Жылытуу системасы бар. Жакшы. Мен оюмча навигациясы болушу мүмкүн, адашпасам. Баасын канча дедиңер эле? $14,000. Да, бир жолу маалымат кагазын көрсөтүп коеюн. Ушундай, жакшы. Но трекер да сизден беле? Бул дагы. Дагы ушу бир уна, ушундай кроссовер Chevrolet Tracker. 2018 1.4 турбина бар. Бесключевой доступ, контроль слепых зон. Пробег 99,729 километр, жылыту системалары отургучунда, бирок перфорация жок, круиз контроль, кожаный руль, электро жылдыргычтарда отургучтар, а музыкасы айтмакчы, Boss фирмасынан экен. Жакшы. Баасы канча болду трекердин? $14,500. Ага. Ошолбу? Эко, баягы баскычты айта кетели, азыр ээси өзү тааптыр. Эко, спорт режим, норма режимдерге которуп экен. Болду. Ага. Так, эми мына бир сыйра көрүп коюңуздар, кандай унаалар дагы бар. Бул жерде да бир өзгөчөлөнгөн уна. Кандай болду экен? Бул дагы кроссовер. Кайсы логотипи экен? 2017 1.4 $10,000. Эсимин байланыш номери. Коробка автомат. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар? $10,000, а? Маркасы кандай бунун? Чангам. Чангамбы? Ана Кытай ушундай унасы экен. Ага. Чанган деген. Чанган GS35 окшойт модели. Адашпасак. Чаң. Ага. Автомат 1.4 дейт. Мына чаңганды да көрүп коюңуздар. Ушундай жол тандабас. Подлокотник бар. Машина кейс канал. Түшүнүктүү күзгүлөрүндө да жылытуу системасы бар. Бул жерде Malibu 2 рестайл. Так, парктрониктер. Но адашпасам ошол адаптивный круиз контролдун санары экен. Азыр көрөбүз. Камера, парктрониктер,
исключивой доступ. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Отуруштарында эки режимде жылдырыш, электро жылдыргычтарында электро күзгүлөр. Круиз контроль адаптивный экен десем, жок, жөнөкөй эле экен. Рулунда жылытуу системасы, старт, стоп, монитор, электро ручник бар экен. Баасы канча болду ошондо таксыр? 16,000 доллар. Болду. Ушундай Malibu 2. Так, маалымат кагазын көрсөтүп коеюн. 2019-15. Malibu'лар көбөйүп калыптыр. Дагы бир көрсөтүп коёр элечи. Malibu 2, бул рестайл эмес. 2017-15. Баасы канча болуп атыптыр таксыр? 16,000 доллар. 16,000 доллар үчүн Malibu 2. Но Range Rover силерде эмеспи? Канча деп атты билип отуруңар? 25,000. 25,000? Range Rover Evoque. Парктроник, ошол эле заводской парковтор. Спойлери да багажнында узун экен. Range Rover Evoque. Ушундай көрүнөт экен. 2015-22 дизель. Уна жабык азыр. Мындай көрсөтүп болобу. Музыкасы Meridian фирмасынан, кара кожа. 25,000 доллар ушул. Анан Avante 6-ны көрсөтөйлү. 2016-16 коробка автомат. Avante 6-ны канча деп атасыңар? 12,500 доллар. Бензинби же газбы? Бензин. Монитор навигациясы менен кара кожа бул дагы. Ограничитель скорости, немес круизда эмеске. В принципе, болот алды. 12,500 доллар деп атат. Дагы мол жерде 124-чү кузовта E класс, бирок көрүнүшү бирок чындыгында жакшынакай. Жакшынакай. Өзүн оригинал куюлган дисктер, дискалары да мындай өчкөн эмес да эмнегедир. Ой-ой, тунук болуп турат. Көрүнүп таза. Мындай азыр жабык коробка автомат, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, подлокотник, кондиционер жок. Подголовниктердин жаткыруу баскычы дагы бар. Эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. 1994-22 8,000 доллар. Эми көрүңүздөр, көзүңүздөр. Могу жерде дагы бир өзгөчөлөнгөн унааны көрүп атам. Chevrolet R-State Sport. Chevrolet не болуп калды азыр көрөбүз. Байкайбыз. Дискалар да аябай жакшынакай. Мындай заманбап эки комбинированный түстө. 2022 кыймылдаткычтын көлөмү 1,4. Турбина бар. 4 ВД. Пробег 7,000 километр. 25,000 доллар. Жаңына Chevrolet Trailblazer. Ушундай унаа экен. Менин оюмча Кореядан алып келинген. Ассаламу алейкум, силерденби? Ачык эмес экен. Мынаны да алып көрсөтүп коеюн. Салон мен көргөндөн климата 2 зоналуу, монитор бар, мультируль, электро ручник, жылытуу функциялары бар, контроль палатсы, розеткалар кошуп бөлүү. Ушундай экен. 25,000 доллар. Жакшы. Сиздер карнивал эмне сатылдыбы?
Satılı lekbe, jariyalap olu reklamağa. Oldan da. Kia Carnival. Malumat kağız yok. Hazır esinden oz ekile surap. Buna cönde ayta getemin. Beskül üçü oy dostluk. Cılı kança? 2016. Abiyamı 2 dizil turbina var o atos. Turbina olsa içine slabo yrak bol kalat. Start stop monitor 3 zonalı klimatta olsa gerek. Oturuşların jılıt sisteması men koşu ventilasiya bar. Parktronikterde öçürüp jandıru. Multirol. Так, анан антизанос. Эм да айтып берсе көп эле функциялар көп. Отуруштары капитанский кресло, эшиктери мындай электродоводчиктерде экен. Жакшы. 3-чү катардагы капитанский кресло. Угу, жылытуу функциялары менен кошо. Канча деп атасыз эми? $18,000. Телефон номериңизди айтып бериңиз. Kaça? 555 72 11 10. Hı hı. Oldu. Bulgat dalından da göstereyim öyle. Ne kızıktı, neler çıkıvata. Tanan BMW'ni surağandar göp. Ne? Göstereyim koyun aldım açıp balı otat. 2009 3. seriya Restyle. Kıymıldatışın körlüğümü 2 kub. Люк. Лекке каршы баасы жазылып аттыр. Жана эси жанында көрүнбөйт. Унанын жанында. Так. Так, кетер Chevrolet Impala дейби? Impala экен, а? Сиздердеми таксыр? Мында караганда кичине Malibu'ga окшошуп кеткен вити бар. Malibu'дан чоңураак ооба. Туура, чоңураак. Габарити чоңураак. 2016 25 свеж пирогом болсо канча болду алып келген? 10 күн болду. 14,000. Өткөн жума оформление болду дейт. Ага. $14,000. Кореядан, а? Ага. Ну, шундай Impala. О, чоңураак экен, кыйла эле чоң эле буна. А, так. Дагы кетер эле. Бул жакта дагы Avanti 6лар катарынан турат, бирок маалымат кагазы дагы жок, эси дагы жанында көрүнбөйт. Toyota Prius 2007 15 эсин байланыш номер 777 00 00 88. $8,500 айтылыш баасы. Мына дагы бир заманыбыздын унаасы болуп атат, келечектин унаалары, электромобиль. Көрүнүшүнөн көрүп атасыздар, кроссовердей көрүнөт. Saic дейт. Saic маркасы. Толук калыңдуу ток менен жүрөт. Жагында чоң эле мынакей зарядтоочу адаптери. Үйдөгү кадимкилер розеткадан эле зарядталып берет, а? Канча саатта зарядталат? 8. Толук 8 саатта, а? Биздин жөнөкөй эле розеткада зарядталат экен. Жакшы. Мына салонун көрсөтөйүн. Мультируль. Мына жагы жакты мага. Мына Tesla'дай кылып коюптур, көрдүңүздөр. Вертикалдуу түрдөгү чоң монитор. Бул жагы ошол мульти жок, бул селектор передачасы экен коробканыкы. Жакшы. Батареян ушул жагынан көрөт окшойт информациясын. Приборный панели. Канча километр жүрүп атат бир зарядта? 300 километр. Жакшы. Электроручник. Кара кожа.
Жакшы. Баасын канча дедиңиз эле? 18 000 доллар. Да бир кайталап көрсөтүп коеюн. 2017 мына эсим байланыш номери. Пауза басып шашылбай кер болсаңыздар болот. Эми ушул келечекте ушундай унаалар эле жүрүп баштайт. Бул бардык жагынан эле плюс. Эң негизгиси экологияга зыян алып келбейт. Капчыгыңызга кыйла үнөмдүү жардам болот. Мындай жакшы жактары көп эле да. Биз да ушун менен жакшы нотадагы сөздөр менен видеобузду жыйынтыктай берели. Башка бүгүнкү тартылган видеолорубузду көрүңүздөр. Лайк басып комментарий калтырганча.